Өлкөдө коронавирус дагы 42 адамдан аныкталып, жалпы 419-га жетти. Шаарлардын ичинен эң көбү Бишкекте. Алардын 23-ү аял, 19-у эркек. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү онлайн маалымат жыйынында билдирди. Жалпы саны 419 адамга жетти. Бишкекте 10, Чүй областында 6, Ош областында 9, Ош шаарында 5, Жалабат областында 2, Нарын областында 9, Баткен областында 1. Орусиядан үч жарандын сөөгү кыргыз өлкөсүнө жөнөтүлдү. 11 апрелде Новосибирск аэропортунда калып калган 136 кыргыз жараны жатаканага жайгаштырылып, ысык тамак аш менен камсыздалган. Арасында медициналык жардамга муктаж болгон 4 жаранга менчик медициналык борбордон тиешелүү жардам көрсөтүлдү. Маалыматты Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Сибир авиакомпаниясынын Новосибирск-Бишкек-Новосибирск багытындагы чартердик каттамы болбой калгандыгына байланыштуу мекендештерибиз аэропортто калып калышкан. Башкы консулдуктун кызматкерлери Новосибирск областындагы диаспоранын активдүү мүчөлөрү менен биргеликте эл аралык миграция уюмунун кыргыз өлкөсүнүн миссиясынын каржылоосунун негизинде жарандарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Анда башкы консул кыргыз өлкөсүндөгү коронавируска байланышкан кырдаалга ылайык жакын арада мекенге аба каттамдары болбой тургандыгын кабарлады. Ошону менен бирге 11 апрель күнү каза болгон 3 кыргыз жаранынын сөөгү жүк 200 Казакстан аркылуу унаа менен мекенине жөнөтүлдү деп айтылат маалыматта. Элдик кабар. Карантинди урганым жок. Бишкекте жумушчу топ сейил бак куруп жатышат. Элдик кабар бөлүмүнө Окурман жаш гвардия менен Чоң Чүй каналынын кесилиши тарапта коронавирус жаан-чачынга карабай сейил бак куруп жатышат деген аталышта сүрөт видео тиркеп маалымат жөнөткөн. Бишкек шаарына өзгөчө абал режими жарыяланып, 3'ten ашык адам чогулбасын, массалык топтолуу болбосун деп эскерткени менен Чоң Чүй каналынын айланасында топ адамдар сейил бак куруп жатышат. Алардын арасында медициналык беткап кийгени да, кийбегени да бар. Кадимки күндөй эле мамыр жумур иш жүрүп жатат. Алардын арасында балким бирөө ооруп калса канча кишиге жугат? Ал жагын эмнеге карашпайт, дейт окурман. Коронавируска кабылган медиктер 79'га жетти. Алар кантип жуктуруп алууда? Бүгүн дагы 16 медицина кызматкери коронавирус жуктурганы аныкталып, жалпы саны 79'га жетти. Бул туурасында саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Вируска кабылган медиктердин 9'у Бишкекте, 4'ү Ош областында, 2'ү Ош шаарында, 1'ү Баткенде иштеп жаткан. Медицина кызматкерлеринин жуктурганы өсүп жатканы байкалууда. Бул элди дагы кооптондуруп жатса керек. Ооругандарды тейлеп жаткан учурда бейтаптын жанында көпкө кармалып калса же эл арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүү учурунда жугузуп алып жатканы маалым. Ар бир фактынын комиссия аркылуу тыкыр текшерип жатабыз. Мен кесиптештериме күнөө кое албайм. Мекенге элге кызмат кылам деп жугузуп алышууда, деди Үсөнбаев. Ошондой эле министрдин орун басары дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы боюнча дүйнөдө 22 000 ашык медик коронавируска кабылганын айтты. Ал Италияны мисал келтирип, учурда 15 000 ашык медицина кызматкери дарыланып жатканын билдирди. Кытай ноябрда коронавирустун жаңы толкунун божомолдоодо. Ноябрда коронавирустун жаңы толкуну башталышы мүмкүн. Бул тууралуу Кытайдын Хуашан ооруканасындагы жугуштуу илдеттер бөлүмүнүн башчысы COVID-19 вирусун айыктыруу боюнча ыкчам топтун жетекчиси Чжан Венхуан билдиргенин Спутник радиосу жазды. Дарыгердин айтымында бул жайда адам баласы толугу менен коронавирус пандемиясын жеңе албайт. Коронавирус Түштүк Америка, Африка, Түштүк Чыгыз Азия өлкөлөрүнө жайыла баштады. Бул математикалык моделден улам кыш келгенде кайра баары үйүндө отуруп калышы ыктымал, деди кытайлык дарыгер. Чжан Венхун башынан өткөргөн тажрыйбадан улам диагностика жаатында жаңы толкун азыркы эпидемиядай курч маселе жаратпай турганын баса белгиледи. Бирок Африка, Түштүк Америкадагы мамлекеттер сыяктуу өлкөлөрдө медициналык ресурстар жетишсиз болгондуктан кийинки кыш да сыягы оңой болбойт, деп божомолдогон эксперт. Эске салсак, дүйнөдө коронавирус жуктургандардын саны 1 800 000 ашты. Элдин баары бизден качып жатышат. Карасуу районундагы ата-эне кызынын өлүмүнө дарыгерди күнөөлөп жатат.
Бүгүн 13 апрелде Ош шаары жана Ноокат Карасуу райондорунун коменданты Малик Нурдинов онлайн маалымат жыйын берип, жашоочулардын суроолоруна жооп берди. Жыйын учурунда Карасуу район тургуну кызы медицина кызматкерлеринин шалаа кылыгынан улам каза болуп калганын жана бул багытта медицина кызматкерлерине кандай чаралар көрүлө турганын сурап, бийлик өкүлүнө суроо салды. Карасуу район Папан айыл өкмөтүнүн тургуну болом. Айылдагы медицина кызматкерлери кызымдын дене табы 42-ге жогорулап кетсе да карабай коюшкан. Ошол күнү анализинин жыйынтыгынан коронавирус аныкталган эмес. Тилекке каршы кызыбыз каза болуп калды. Иним менен келиним 9 апрель күнү обсервациядан үйгө чыгарылды. Элдин баары бизден качып жатышат. Келиним шаардык обсервацияда 14 күн жаткан. Иним менен келинимден коронавирустун белгилери аныкталган жок. Кызынын анализинен дагы коронавирус аныкталган эмес. Дарыгерлер анализден жыйынтыгын тактабай, өздөрү дүрбөлөңгө түшүп, наристенин өлүмүнө себепкер болду. Медицина кызматкерлеринин бул аракетине баа берилеби деп суроо узатты Жаран шаар комендантына. Нурдинов алгач жаранга комендантуранын атынан көңүл айтып төмөнкүдөй жооп узатты. Жергиликтүү медицина кызматкерлери антына бек турбай кооптонуп, убагында тез жардам көрсөтпөсө, бизге арыз менен кайрылыңыз, толук кандуу текшерип жооп беребиз, деди ал. Шишкебек жебей үйдө отуруп туруңуз. Ош коменданты даттанууларга жооп берди. Ош шаары жана Ноокат Карасуу райондору боюнча комендант Малик Нурдиновко маалымат жыйын учурунда көчөдө чогулуп жаткандар боюнча даттануу келип түштү. Анда жергиликтүү тургундардын кээ бири айылдарда постто турган балдар 10-15 чогулуп тамак уюштуруп, ичимдик ичип отурганын айтты. Айрым жерлерде укук коргоо органдарынын кызматкерлери дагы алар менен кошо отурганын белгилеп, көзөмөлгө алууну суранган. Беш кол тең эмес дегенде кээде компетенттүү эмес кызматкерлер болуп калышы мүмкүн. Ал эми чогулгандар боюнча чара көрөбүз. Кечинде чыгып шишкебек жасап отурушат деп жатпайбы? Кырдаал бир нукка түшкөнчө шишкебек жебей, бала бакыраңызды ойлоп үйдө отуруп турсаңыз демекчимин. Бул боюнча бизге кабарлап турган жарандарга ыраазычылык билдирем. Даректерин бергиле, биз толук кандуу текшерип чыгалы, деди комендант. Новосибирск аэропорто түнөгөн мигранттар Кыргызстанга азыр кайта албайт. Россиянын Новосибирск областынан мекенине келе албай жаткан кыргызстандыктарга убактылуу ошол жакта болуп туруу сунушталып, хостелдерге жайгаштырылды. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен билдиришти. Эске салсак, март айынан бери 132 кыргызстандык Новосибирскиден Бишкек жана Ош шаарына уча албай аэропортто күн көргөн учурлары дагы болгон. Кийин аларды убактылуу жайгаштыруу маселеси чечилген. Өзгөчө абал режимин узартуу сунушу берилди. Коронавируска каршы республикалык ыкчам штаб президент Сооронбай Жээнбековдон Кыргызстандагы айрым шаарларда жана райондордо өзгөчө кырдаал жана өзгөчө абал режимдерин узартуу мүмкүнчүлүгүн кароо жөнүндө сунушун билдирди. 13 апрелде мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков штабтын жетекчиси биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Буроновду кабыл алды. Буронов мындай чара эл арасында коронавирустун жайылышын болтурбоо менен шартталганын айтты. Реагенттин жоктугунан баштапкы анализдер тоңдурулуп коюлгандыгын белгилеген Буронов, азыр алардын жыйынтыгы толук алынганын, ошого жараша оорунун саны да көбөйүп жатканын айтты. Акыркы апталардын графигинин негизинде оорунун туу чокусуна жеттик деп айтуу али эрте экендигин белгиледи. Кыргызстанда коронавируска каршы республикалык штабта иштеген бир кызматкер бул илдетке кандай шартта чалдыкканы териштирилип жатат. Бул тууралуу 13 апрелде саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында вирус табылган кызматкер менен контакта болгондордун баары текшерилди, алардын анализи таза чыкты. Республикалык масштабтагы саламаттыкты сактоо мекемесинин бир кызматкери ыкчам штабта иштөөгө тартылган. Ал коронавирус жугузуп алган экен, дарыланып жатат. Кандай шартта кайсы жерде жукканы азыр териштирилип жатат. Аны менен контакт болгондордун баарын текшердик. Бүгүнкүндө анализдери таза, деди ал. Медицина кызматкерин ишиндеги кыйынчылыктарды айтып чыкканы үчүн кечирим суратуу туура эмес. Бул тууралуу 13 апрелде журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди.
Анын айтымында азыр бул багытта түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Координаторлор жетекчилер менен тыгыз жумуш жүргүзүүдөбүз. Иштеп жаткан медицина кызматкерлерине жанагыдай үстүнөн кысым көрсөтпөө боюнча иш жүргүзүлөт деп айтып жатабыз. Алар кандайдыр бир маселени айтышы мүмкүн. Эртеси күнү телевизорго же соц тармактарга чыгарып кечирим суратуу негизи туура эмес, деди ал. Кыргызстанда коронавирус чуккан алгачкы адам 18 мартта катталган, 13 апрелге карата бул көрсөткүч 419 жетсе, алардын 79 медицина кызматкери. Коронавирус кризиси өкүм сүрүп турганда медицина кызматкерлеринин жеке коргоону каражаттары жетисиз экени, транспорт менен камсыздалбаганы байма-бай айтылып жатат. Мындан бир аз мурда үй бүлөлүк дарыгер Бектур твиттерде жетекчилиги берген сапатсыз беткаптын сүрөтүн жарыялаган. Көп өтпөй анын твиттер аккаунту өчүрүлүп, 12 апрелде Бектурдун жалган айтып койгом деген видео кайрылуусу тарады. Ушул тапта соц тармактарда Бектур өзүн жалган чыгып көрсөтүүгө аргасыз болду деген пикир басымдуулук кылууда. Бектур деген хэштег пайда болду.